Саламатсыздар бул урматтуу көрөрмандар. Эфирде Арча Медиа жана анын алып баруучусу мен журналист Өмүрбек Сатаев. Бүгүн биз менен түз байланышка энергетика боюнча эксперти Расул Үмбүталиев чыкмакчы. Расул мырза, саламатсызбы? Алейкум салам. Расул мырза, 1 августтан энергетика тармагында өзгөчө кырдаалдарды киргизүү боюнча документке бүгүн Президент Садыр Жапаров кол койду. Сиздин оюңуз боюнча мындай кырдаалга, мындай кризиске жеткирбөө мүмкүнчүлүктөр болдубу өкмөттө? Же бул мындай объективдүү себептер менен болгон нерсеби? Эми чындыгында мына көп жылдан бери Кыргызстанда өтө терең деген энергетик кризис уланып жатат да. Ошо көп жылдан бери энергетик кризис келип азыр мынагу өзгөчө кырдаалга капталды. Азыр ушу тиги энергетика министри Талабек Ибраев, кабинет министринин төрагасы Акылбек Жапаров шуну бардыгын азыр түшүндү булар. Мына биз серепчи катары, коомдук ишмер катары биз мына акыркы 5 жыл 10 жылда ушу акыбалды айтып келип жүргөнбүз. Бардыгын кемчиликтерин бул баягы объективдүү, субъективдүү баягы эмелерди, шылтоолорду, эмелерди негиздөөчүлөрдүн айтып келгенбиз. Эми берде айтып кетсек, объективдүү дагы мындай себептери бар, но тилекке каршы субъективдүү негиздери көп болуп турат баягы. Мына акыркы 3 жылдын ичинде суудун агымы көптүр өзгөргөн жок, азайган жок. Не дегенде энергетика министрлиги улуттук энергия компаниянын жетекчилери, энергия компания жетекчилери ошол тиги суу аздык деген шылтоо кылып кышкыга толук даярдык акыркы 3 жыл 4 жылда даярдык болгон жок. Но быйыл дагы мына азыр суудун көлөмү токтолуп сакташты. Болгону 10 миллиард 700 миллион куб топтолду. Эми бул орто эсеп менен биз 1 октябрь 2023 жылга мындай азыктан өлчөп санап чыксак, болгону 11 миллиард 600 миллион, 11 миллиард 800 миллион куб сууду топтойбуз. Башка топтой албайбыз. 15 августтан баштап суудун агымы азаят. Азайып ошо тиги 1 октябрга толук кандуу сууду биз тотол суу сактагычты топтой албайбыз. Эмне дегенде эмне үчүн тотол суу сактагычтын суудун көлөмү өзгөчө маани? Эмне дегенде биз суу энергетикага 90% суу энергетика менен электроэнергияны өндүрөбүз. Болгону 8-10% бул баягы жылуу борбордо эле биз бул өндүрөбүз да. Эми 2021 жылы март айында 2 жыл мурун Кыргызстан, Өзбекстан, Казакстан менен бизге пайдасыз, зыяндуу келишими түзгөн. Жайкы мезгилде биз Өзбекстан, Казакстанга электроэнергия сатканга биз билдеттеме алганбыз. А Өзбекстан, Казакстан бизге бул күзгү, кышкы мезгилде бизге электроэнергия бермек болчу. Но тилекке каршы ал дагы жакшы бул келишимге иштеген жок. Эмне дегенде эмне үчүн бул 1 июндан баштап 1 сентябрга чейин биз импорттоп, экспорттоп суу электроэнергияны Өзбекстан, Казакстанга. Эмне дегенде Казакстан, Өзбекстан жайкы мезгилде биздин электроэнергияга муктаж эмес. Алар биздин суубузга муктаж.
Азыркы деректеги энергетика жетекчилери Казакстан, Өзбекстанга айтып атпайбы? Бизге жакын мезгилинде бизге суу керек. Биз ошо сууга муктажбыз деп ошо тиги ачыктан ачык айтып атат. Эми мынагу бүгүнкү президент Садыр Жапаровдун колугун буйругун жөнүндө сөз кылсак дегенде өзүңөр жакшы билесиңер, мына 3 күн мурун кабинет министринин отурум болду. Ошол жерде отурумда энергетика министри Талайбек Ибраев айтып кетти. Өзгөчө кырдаал киргизгенге сунуш кылды. Акылбек Жапаров тапшырма берди Бакыт Төрөбаевге. 2-3 күндө ошондой буйрукту даярдагыла, ошону президентке кол койдурабыз деп ошол жерде сунуш берди. Мына бүгүн президент ошо буйрукка ошо 1 август 2023 жылдан баштап 31 декабрь 2026 жылга чейин мына 3,5 жылга өзгөчө кырдаал киргизип атат. Энергетика тармагына, именно энергетика тармагына. Дегенде буйрукту мындай карап чыксаңар, аерде мындай үстүттөн жазган. Үстүттөн жазган Жалпы дегенде сөздөр менен жазылды. ошол жерде жазып атат, ушу бардык ушу тиги эмени бардык маселени энергетика министри чечсин деп бардык ошо тиги ошолорго тиги мүмкүнчүлүктөрдү баардын өтүнүч берип атат. Дегенде бул жерде башка мамлекеттик мекемелер дагы бул айыл чарба, суу чарба бардыгын ушу тиги энергетика министри баягы куруш маселеси боюнча чакан ГЭС, орто ГЭС, ГЭС боюнча ошо жер боюнча, анан тиги ошо документтер боюнча бул баягы курулуш атайын уруксаттарды тездетүү ошол жерде буйрукта белгилеп жатат. Эми биз аны түшүнүп атабыз, ал эми керектүү нерсе. Но көп нерсе биз 3 жылдын арасында биз көп тиги электростанция кура албайбыз. Амбарата ГЭС 1-ди кура албайбыз биз. Башка ГЭС-терди кура албайбыз. Ошо негизинде бул жерде мындай да эси ачыктан ачык айтканда бул кырдаал киргизгенге жөнөкөй киргизген жок. Эмне дегенде суудун көлөмү кышкы мезгилин 2023-2024 жылына бир жыл айтып турайлы бул толук кандуу жетпейт. Эмне дегенде энергетика министри менен тиги кабинет министри айтып атат. Биз кышкы мезгилинде биз Түркменстандан, Россиядан электроэнергияны сатып алабыз деп атат. Но тилек каршы андай болбойт. Эмнеден кышкы мезгилинде Түркменстандан электроэнергия бизге келген бул Өзбекстан аркылуу келет. Россиядан электроэнергия Казакстан аркылуу келет. Ошо негизинде кышкы мезгилинде Өзбекстан менен Казакстанда өздөрүндө жетишсиздик болуп, Өзбекстанда 3000 4000, Казакстанда 4000 5000 миллиард киловатт саат жетишсиздик болот. Ошо негизинде булардын өздөрү баягы бизге электроэнергия келип турган тиги линия боюнча өткөзө албайт. Ошо негизинде биз ошо жерде биз электроэнергияны Түркменстандан, Россиядан, Өзбекстан, Казакстан кышкы мезгилинде биз ала албайбыз. Алар бере албайт. Бул баягы объективдүү эме тиги бул Себептер. себеп да. Да, эми айтып коюткан нерсе эми мен мына июндан баштап майдан баштап айтып аттым. Сууну үнөмдөгүлө. Суу ашып кетип атат. Эмне дегенде биз жайкы мезгилибизде биз азыр эми мынагу быйыл аябай өтө ысык болду. Көбүнчө кондиционер көп иштеди, анан кийин баягы насостор көп иштеди. Ошо негизинде 2-3 миллион киловатт саатка электроэнергиянын колдонуучу көлөмү көбөйүп кетти. Ошондо 28-30 миллион киловатт саатты биз күнүгө колдонсок, ошондо суунун агымы ашып кетсе 190-210 куб секунда болуш керек. Биз ошо милдеттенме алганбыз, мен айтып кеттим.
Бұл Өзбекстанға жайқы мезгілінде бұл 250 миллион киловатт сат электр энергия береміз. А Қазақстанға 300 миллион киловатт сат электр энергия ұшы 1-ші июньдан бастап 1-ші сентябрьге шейін ұшы 550 миллион киловатт сат электр энергия екі қоңшы мемлекетке береміз деп міндеттелмегенбіз. Ошо негізінде бұл күнінде 6-8 миллион киловатт сат Өзбекстан Қазақстанға экспорт кетіп отыр. Но эми берди мындай да. Су электр энергия кетти деп бул баягы мындай келишме түзөт ачындыгында суу кетип атпайбы? Суу кетип атат. Мен мына 15 күн мурун түштүктө командировкада болдум. Суудун көлөмүн көрдүм, суудун агымы көрдүм. Суудун тотоо сактагычтын көлөмүн көрдүм. Суу жок тотоо сактагычта. Суу жок. Суу бая мурункудай эле коңшу мамлекетке агып кетип атат. Бул туура эмес. Эмне дегенде бул суу ашыкча кетип атат. Мен ашык эле айтып коеюн. Эмне дегенде менин орто эсеп менен ашып кетсе 6-8 миллион биз киловатт сат электр энергияны Өзбекстан Казакстанга сатсак, ошону суудун көлөмү ашып кетсе 80-90 куб кетиш керек да. Өзүбүздө 210-220 кетсе дагы 90-100 кошсок ашып кетсе 310-320-340 куб секунда кетиш керек эле. Но теле каршындай болгон жок да. Күнүгө 440-450 куб секунда кетип атат. Секундасына кетип атат. Бул Өзбекстан менен Казакстанга. Ошондо ашыкта 90-100 куб суу ашык кетип атат. Мен айттым эле ашык кой бербегиле, ошону үнөмдөсөк да ашык кетсе дагы бир 1,5 миллиард кубту биз топтозок болот. Биз ошо 14 миллиард куб менен кирсек, анда мындай өзгөчө кырдаал болбойт эле. Эми бул мындай болот. Мына биз уже аныкталып калды, уже белгилүү болуп калды. Мен бул жөнүндө мен 2 ай мурун айткам. Ашып кетсе токтоо сактагычта 1 октябрда 11 миллиард 600 миң, 11 миллиард 800 миллион куб сууду топталабыз, башка топтой албайбыз биз. Силердин агымына караганда суудун агымы 420-440 куб секундасына болуп атат. Шундай сууду кой берсеңер, ашып кетсе шундай көлөм болот. 11,5 миллиард, 11 миллиард 600 миллион башка топтой албайсыңар. Электр энергияны Түркменстандан, Россиядан ала албайсыңар. Эмне дегенде суу кышкы мезгилинде Өзбекстан менен Казакстан өткүзбөйт. Ошондо эмне кыласыңар? Мен түшүнүп атам мен. Бул баягы азыркы чыккан буйрук. Өзгөчө кырдаал боюнча. Өзгөчө кырдаал боюнча бул эме болот да? Бул бизге жардам береби ошо кризистен чыкканга? Кышкы мезгилиндечи болгону эки эле жол калат. Эмне деген биринчи жолу баягы жалпы өчүрүүлөр, жалпы чектөөлөр баягы бул энергетика жетекчилери министрдин жетекчилери ошо ВЭЭрдик өчүрүү болбойт деп атпайбы? ВЭЭрдик өчүрүү болот да көп болот. Эмне дегенде бул тетти бул биринчи бул баягы өчүрүүлөр ВЭЭрдик өчүрүүлөр. Бул массалык өчүрүү болот. Район, шаар, айыл өкмөт. Анан ТЭЦ-ти энергетиктер толук кандуу иштеткенге аракет кылат. Но бирде ТЭЦ Бишкек бул ашып кетсе 420 мегаватт иштей алат, башка иштей албайт. Башка эметпейт. Анан дагы мынага айтып коёт нерсе бул баягы быйыл болсо Казакстандын 550 миң тонна көмүр алып атабыз Казакстандан Шабаркүлдөн. Шабаркүлдүн көмүрү өтө зыян. Эмне дегенде бул баягы учуучу зат биздикине караганда 10%, 12% көп. Ошо негизинде баягы 550 миң тонна Казакстан көмүрүн жаккандан кийин кайта былтыркыдан быйыл ыш көп болот. Смог көп болот. Эмне дегенде булар баягы жылуу борбору тез. Бул баягы
Elektroenergiya öndürülgünge çoğun basım salınır. Ne degende gestir bayağı su lastik negizinde tolukkandı iştebey, tolukkandı elektroenerjin çıkarılbay, tesisi bular nagruzka beret, 420 HP'si 420 başta berilbay dedi. Azayt atbay 800 megawatt dep 800 megawatt bere albay. Ошо негизинде тиги 4 тетти баягы күнүгө 10 миң 12 миң тонна жагып шаар ышкып эметип калат, иштеп калат, көрүнбөй калат, смог болот. Ошондой баягы коркунучтар бар. Анан бул жерде өзгөчө кырдал киргизип, өзгөчө кырдал киргизип, ошо тиги чектөөлөрдү өзүңүз көрөсүз. Умурбек мырза. Кышында да көрөбүз, эми аман эсен болсокчу. Бул ошо өзгөчө кырдал киргизил деп шылтоолоп. Ошо негизинде чектөөлөр киргизет. Өчүрлөр көп болот. Муну азыр деле эмне көрүп атпайсызбы? Тиги район, азыктан баштап район, тиги шаар боюнча 9-дан саат 5-6га чейин өчүрлөр болуп атат. Эми биз эми аны түшүнүп атабыз, макул, эми бул кышка даярдык атабыз. Но тилек каршы айда да субъективный эмелер бар. Мен дегенде кээбирлер тип подстанция трансформаторлорду өчүрүп коюп, аялда эч кандай иш алып барган жок алар. Мен дегенде электроэнергияны азыраак пайдаланып атат. Эми энергетика министрлиги улуттук энергохолдингдин жетекчиси айтып атат. Биз Туркменистандан, Россиядан электроэнергияны сатып алабыз. Макул. Сатып алсак анда эмне үчүн токтолсак таштан суунун көлөмү агымы эмне үчүн азайтпайсың? Эмне үчүн 440 460 болуп атат? Эгерде силер Туркменистандан, Россиядан электроэнергия сатып алсаңар суунун агымы азайыш керек эле. Азайбай атпайбы? Ошондо берди мындай баягы биздин менде божомол бар. Туркменистандан, Россиядан толук кандуу электроэнергия келген жок. Толук кандуу электроэнергия келсе, анда биз токтоо сактагычтан 420 эмес 300 куб секундасына агызыш керек эле анда. Андай болуп атпайбы? Бизде бул энергетика министри дагы, улуттук энергохолдинг жетекчилери дагы бизге дагы мындай так маалымат бербей атат бизге. Бардыгын жашырып атат. Не дегенде энергетика мынго сайттар жакшы иштеп атат. Ошо суунун агымы көрөндөгөн сууну көрсөтпөй атат канча агымы боюнча. Не дегенде берде жашыруун ошондой иштерди жүргүзүп атат. А мындай тиги бүгүнкү буйрук Садыр Жапаровдун. Эми мындай ал буйругу жок эле бул ошо баягы жергиликтүү бийликке, акимдерге, губернаторго ошондой катуу буйрук берсе болот эле. Эми азыр энергетика министринин бардыгын өткөзүп берди. Милдеттеме тапшырма беришти. Эми жүктөп койду десек болот, туурабы? Жүктөп койду. Эми ал жүктү эми аны алып барыш керек, ишке ашырыш керек. Шунча жыл, ошончу жылда курулуш болгон жок мына. Өмүрбек мырза, мына 30 жылдан бери биз бир ГЭС курган жокпуз биз. Бир да ГЭС курган жок. Чакан ГЭС курган жокпуз. Нарын каскадында да ГЭСтерди курган жокпуз. Ошондуктан кризиске учурап атпайбызбы азыр? Бул эң негизги себеп ошол да, Расул мырза. Эми негизги мындай да, бул баягы өзгөчө кырдал. Баягы мындай толук кандуу ачык жазылган жок. Не дегенде бул баягы ошо курулуш маселеси боюнча ошо тиги баягы жакан гестерге өз убагында жер берилбей атат, өз убагында уруксат берилбей атат, өз убагында баягы курулуш документацияны тиги макулдугун бербей атат деп ошо мындай алып келип койду. А чындыгында берде тиги биз 3 жылдын ичинде толук кандуу 100-200 ГЭС кура албайбыз да. Биз 3 жылдын ичинде бул маселени чече албайбыз да. Не дегенде мен ошо айттым эле, суду мындай
Эмет эл күнөм дөйлү, сууду туура пайдаланайлы, кошуна мамлекет кайтайлы, суудун агымы аз болуп атат. Биз толук кандуу бере албай атабыз, бере албайбыз деп. Мына Тажикстан менен Өзбекстанда 3 жыл мурун келишме түзүлгөн. Тажикстан Өзбекстанга 1,5 миллиард киловатт электр энергия беребиз деп ошол жерде келишме түзүлгөн. Но тиле каршы сууду агымы аз болуп Тажикстан ошо договордон чыгып айткан суудун көлөмү аз болуп атат. Биз сууду топтобосок бизге суу өзүбүзгө жетпейт деп ошо жерде келишимден чыгып кетип ошо коңшу мамлекеттен кечирим сурап ошондой чарага барган. Мен да 2 жыл 3 жылдырым айтып атам мен. Да, суудун Биздин ошондой агымы кылсак болот да, э? Биздин болот да. ошондой Бул кылсак эмне болот үчүн да. болду? Эмне үчүн болду? Болот да. Бул эмне деген саясий эрк керек. Саясий эрк керек. Ошону туура түшүндүрүп, туура айтып эмне дегенде биз өзүбүздүн элибизди, өзүбүздүн мамлекетибизди ойлош керекбиз да. Коопсуздугун, энергетика, улуттук коопсуздукту биз дагы сакташ керекбиз да. Биз ошону коргош керекбиз да. Анан кышкы мезгилинде мына дагы аман эсен болсок дагы жолугушабыз, сүйлөшөбүз. Эмне дегенде кырдаал өтө оор. Оор кырдаал. 11 миллиард, 11,5 миллиард киловатт саат демек 11,5 миллиард куб сууду топтогон өтө аз болуп атат. Эмне дегенде жыл сайын 5-7% ошо электр энергиянын көлөмүн колдонуу көбөйүп атпайбы 5-7%. Элдин саны көбөйүп атат, курулуштар көбөйүп атат. Ошо негизинде дефицит уже мына акыркы 15 жыл 20 жылда тиги жетиштик пайда болгон. А биз акыркы 30 жылда биз ошо тиги биздин ата бабабыздар дагы шунча гестер куруп койгон экен. Мына 30 жылдан бери биз ошону пайдаланып ошо биз да атабыздардын ишин уланткан жокпуз биз. Курулуш кылган жокпуз. Мына Камбар атай кес экини мына тиги айтып кетсек, ал толук кандуу иштеген жок да. Эмаеде майник коюп коюптур, майник. Биякта электр энергия жетпей атса элибизге, майникке уруксат берип атат. Бул чистый мафия, бул чистый коррупция да. Эми үчүн өзүбүз элибизге тиги электр энергия бербесе бир майник өздүк баасы менен 20 тыйын менен берип атабыз. Бул эмне деген бул эме? Бул туура эмес бул. Бул мамлекеттик саясат туура эмес. Эмне дегенде алар айтып атат биз ошо тиги МАЭ-де мындай да баягы өзгөчө бир эме бар да, кырдаал бар да. Айда эмне үчүн мынагы бул Камбар ата экинин биринчи агрегат болгон бир эле агрегат иштеп атат. Үч агрегат болуш керек. 320 мегаватт бериш керек. Мына 2010 жылы 26 декабрда ишке киргизилген ошо агрегат гидрогенде. Мына 13 жыл болду, толук кандуу иштеген жок. Болгону 60-80 мегаватт иштейт. Жар 50% эле иштейт. Расул мырза, мен сизден сурайын дедим эле. Эми инвесторлор деле көп кайрылат экен. Чакан ГЭС курабыз, жанагы Нарын каскатында ГЭС-терди курабыз деген чет элдик инвесторлор бар экен. Бирок биздин өкмөтпү же эмне себептен аларга мындай уруксат бербей атыптыр да, ар кайсы шылтоо менен. Бул эмне себептен мындай болуп атат? Эми бул жерде бул тышкы инвестор болобу, ички инвестор болору, аларга кепилдик бериш керек. Кепилдик бар жагынан кепилдик бериш керек. Коопсуз жагынан кепилдик бериш керек. Аларга өз убагында бардык тиги уруксаттарды берип, жерге уруксат берип, курулушка уруксат берип, баягы бизде жылдап алынбай жүрбөйбү? Айлык өкмөт жылдап тиги уруксат бербейт. Анан тиги энергетика министри жылдап эме тиги уруксат бербейт. Баягы экотехнический инспекциялар уруксат бербейт. Анан кийин мындай да ошо тиги өндүрүлүп аткан тиги чакан ГЭСти өндүрүп аткан электр энергияны мамлекет өзү сатып алыш керек эле да. Алдандай болуп атпайбы? Кепилдик жок.
Азыр эмне үчүн мындай пайда болуп калды? Эмне үчүн азыр ГЭС-терди курганга аракет кылды? Эмне дегенде көбү мынагу ички инвесторлор чакан ГЭС-терди куруп, тиги РЭС-тер Урматтуу көрөрмандар, техникалык байланышы менен Расул мырза эфирден чыгып кетти. Ошондуктан биз сиз менен эмки берүүлөргө чейин коштошобуз. Аман болуңуздар. Рахмат сиздерге.